Ассаламу алейкум туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 5-июль 2025 жыл мен сиздерге Фрунзенскийде жайгашкан мына ушундай 77-сериядагы 5 кабаттуу домдун 4-кабатынан сатылуучу 2 бөлмөлүү квартира жөнүндө маалымат бермекчимин. Документтери бардыгы жакшы. Сонун квартира экен. Күнгөй бет, тех паспорту дагы бар. Так, серия 77, кирпичный дом. Адреси болсо Фрунзенский, Султан Ибраимов 26. Картага Ибраимова 26 деп жазсаңыздар деле жакшынакай кылып көргөзүп ушул жерге алып келип коет. Домдун алдын көрүп атасыздар. Жакшы эле менимче. Парковочный местолору бар, жашылдандырылган, бардыгы жакшы. Сатылчу квартирабыз ошондо ортоңку подъездде 4-кабатта. Фрунзенскийден эле өйдө тарабы. Фрунзенскийден бир аз эле жогору тарапка чыгасыздар. Келип көрүп кетесиздер, сонун квартира экен. Негизи бул сериядан квартира издегендер көп. Колдон чарбай аракетти кылыңыздар. Мынакей туугандар, келүү жолун түшүндүргөнчү сатылуучу квартиранын алдына дагы келип калдым. Сиздер мен айткан ортоңку подъездге кирип 4-кабатка чыгасыздар. Негизи дом 5 кабаттан турат. Анан мына подъездерин көрүп атасыздар. Анча-мынча домдун подъездине караганда таза эле болуп турат. Көрдүңүздөр? Так, 4-кабат. Мына квартиранын эшигин ачып кирип келе бересиздер. 2 бөлмөлүү, күнгөй бет, аянты 60 квадрат метр, тех паспорту бар, суу, свет, газ, отопление бардыгы киргизилген. Жакшы сериядагы домдордун бири. Айтайын дегеним, бул 77-серия кирпичный дом. Барыңыздар билесиздер. Кышындасы жылуу, жайындасы салкын болот. Ошону айтайын да. Так, бул ылдый тарабы ламинат, дубалдар обой. Бул ошондо гостиный болуп атат. Азыр бул квартирада жашабай атат экен эч ким. Ошол эле себептен сатка коюлган. Учуруу. Өйдө тарапта дагы бир кабат бар, эске алыңыздар. Радиаторлар, айнек терезелери жөнөкөй. Анан бул сериядагы квартираларды билесиздер, чоң ушундай бир лоджа, балкону болот. Кухня тараптан, гостиный тараптан, калсаңыздар спальный тараптан дагы кирип чыга бересиздер балконго. Азыр саат 4:30 болду, адашпасам. Квартирага мына күн тийип турган учуруу. Жакшы. Так. Ошондо бул гостиный болот ата. Жүрүңүздөр. Лайктан басып, дос, тааныш, тууган, урук, группа, бүт барлык тарапка жиберип койсоңуздар болот. Алар дагы кирип көрүшсүн. Так, азыр мындай главный комнаталарын көргөзөйүн. Анан кухня, санузелдерин көргөзөм. Бул спальный. Ата-энелердин уктоочу бөлмөсү. Шкаф, буюм тайымдар ошо калса керек. Жаңы эле болуп турат, калтырып кетсе сиздерге эле плюс. Ушул жактан дагы балконго, лоджага чыгып барсаңыздар болот экен. Жакшы, мына көрүп атасыздар, баардыгы сонун. Лайктан басыңыздар туугандар. Дос, тааныш, тууган, урук, группа, бүт баардык тарапка жиберип коюңуздар. Алар дагы кирип көрүшсүн. Бул ошондо кухня болот да. Жеңелерибиздин офиси мындай айтканда. Бул жактан мындай чыксаңыздар. Лоджа 6 метрлүү. 6 метрден да чоң чактышойт. Жаман чоң экен. Жакшы. Же кухняны ошо балконго чыгарып койсоңуздар ham болот, карап көрөсүздөр туугандар. Акылдуу боло бербейин. Просто айтып коятам. Так, эми санузелине кезек келди. Көрүп атасыздарбы? Аристон, душевый кабина. Сиз нени каалаган болсоңуз баардыгы ушул жерде бар экен. Жакшы. Аянты 60, 4-кабат, тех паспорту бар. Сериясы 77. Эң өтүмдүү жакшы сериялардан бири. Кирпичный дом. Айтайын деген, кышында жылуу, жайында салкын болот. Бул сериядан мындай анча-мынча квартира сатыла бербейт. Сатылса дагы баасы жакшы коюлган болсо сразу кетет. Сразу сатылат. Баасы айткан жок эси баасынча. Айта бериңе же десем айтпай койду. Бирок жакшы эле баа коюп аткен. Мага айтты, канчага экенинчи. Эсинин номери экранда жазылып турат. Эсине чалсаңыздар же WhatsApp'тан жазсаңыздар, эси сиздерге баасын өзү айтат экен. Бирок жакшы баага коюп атат. Туугандар, кымбатта деп чалбай койбогула, чалгыла. Чалсаңыздар өзүңүздөр дагы жакшы экен деп мындай ыраазы болосуздар, жакшы эле коюптур депчи. Кеми бар. Мисалы $60,000 деген болсо, мисалы эме түшүрүп берет дагы. Чалып сүйлөшөсүздөр. Баасын ээси өзү айтат. Ээсинин номери экранда жазылган.
Барыңыздарга ийгилик, колдон чарбаңыздар. Мектеп, бала бакча, мечит, магазин, маршруттук каттан бардыгы жакын эле. Фрунзенскийди билесиздер, өнүккөн жакшы райондордун бири. Араванский сыяктуу эле өзүнчө эле бир центр бул жерде элечи. Базарчы тарапка, мектеп тарапка чыксаң, адам көп, машина тынбайт, адамдар эки жака өтүп турган өзүнчө эле бир центр болгон бул жерде эле.